Үйдө выпечка заказ кылып иштейм. Жасап жатып, ар бир порцияга 5-7 граммдан камырды көбүрөөк кошуп коем, как садака деп. Менин садакам өтөбү ошондо деп. Машалла, өтпөй анан эмне, өтө жакшы. Киши көбүрөөк кылат экен да, туурабы? Азыр наоборот, караңыздар, таразадан, ушундай нерселерден алдаган өтө чоң күнөө. Буну Куранда айтат, дейт. Ошо кемиткендер бар го, мейли таразадан болсун, мейли бензинден болсун, мейли метраждан болсун, кандай гыны кемиткен болсун. Таразада 1 килограмм эле, ошо 1000 грамм кумшекер бериш керек эле, 999 кылып койду да. 1 грамм ашыкча бериңиз, могунун кесепети жаман. Көбүнчө мына базарларда картошка, пияз, тияк бияк саткандарга, кудай сактасын, кудайдан корккула. Аз маз кичине ашыгыраак бериңиз, бир тараза туура болсун, алдабаңыз. Таразаны алдаганын күнөөсү өтө жаман, өтө жаман. Бул чоң арамга. Алла Таала деген, бул деген шору курусун, бактысыз болсун деген каргыш жараткандан келатат. Вайл деген бир өрөөн бар, дозоктун бир өрөөнү. Дозоктор дагы ошол жерде паана тилейт экен, айланайын, ушу вайлдан сакта деп. Ошого түшөт деген. А сиз мисалы садака бергениңиз өтө жакшы, машалла. Кичине кошуп берип кое бериң.